Выписканын кереги жокпу? Выписка кереги жок. Мынакей неме. Эмне? Жидкое мыло. Бир күн жатканга да беребизби? Ооба. А госучреждение бекер эмеспи? Бирдеме десе, ушу законду айтып, таяп туруп аласыңар. Мисалы, барып старшийга барчы, эмнеге алып атып, эмнеге эмне атасың. Жүр, карайын. Суроолоруңду ошол жака бер. Жок, мен бир жумадан кийин кайра келем да, бир жумадан кийин кайра жидкий мыло таштай беремби? Бизге келбейсиң. Силерге келем мен именно. Жүр, ошо бир жумадан кийин. Түшүкүлө, видеого айтып бергиле бүт баарын, эмнеге алып атасыңар, эмне кылып атасыңар. Айнуше, могу кызга түшүнүп бериңизчи. Эмнени? Обменный картасын алып, азыр бияктан алып ал, э. Мунун деле ошондой экен. Өзү эле ошондой чыгып аткан го издер. Эмнени түшүндүрүп берейин? Тигини обменный картасы. Выпискасычы? Выписканын кереги Жок, мен бир жумадан кийин эле кайра келем, меники плановый кесарево сечение да. Тем более бир жумадан кийин бир кайра келсеңиз, бизге самын, салфетка таштап коюңуз. Бир жумадан кийин келесиз. Анан бир жумадан кийин кайра таштай беремби? Бир жумадан кийин сиз операцияга кетесиз, бизге эмнеге таштайсыз? Биз сизди операцияга даярдайбыз, операция подавать этебиз, бизге таштабайсыз. Бир жумадан кийин кайра эле келем да. Эми кайра келсеңиз, бизге келбейсиз да, сиз операцияга кетесиз, правильно? Мхм. А бизге таштап коюңуз, тем более салфетка, самындар бар турбайбы? Жок, самыным бар, анан эмне. Салфеткаңды таштап. Салфеткамды. Деле бар турбайбы? Салфетканы кыздар кол жууп атат. Сиз келсеңиз, операцияга даярдайбыз, кол жуюбуз. А эмнеге выписканы албай атасыңар? Выписка мага кереги жок, мен бир эле күн жатпадымбы. Бул кыз тигине видеосун көтөрүп алып тартып жүрөт. Кайсы? Жок, тартса тарта берсин, мен бул кыздан эчтеке сурабайм, но салфетка өкмөт бербепти, мен аны үйүнө сурап элем. Мына монусун эле бирөөсүн эле таштап коюңуз, и все. Өкмөт берет, вот именно же, мен да больницада иштейм да, билем да. Кайсы больницада берет сени өкмөт? Кайсы больницада иштейсиң? Бүт больницада, мен айтпайм каякта иштейт. Негизи берет. Больницада иштесеңер, анда билесиңер да, что берилбейт. Берилбеген үчүн анан сурап атабыз да.